Газпром Кыргызстан компаниясы иштегенден бери Бишкек шаарында газдаштыруунун деңгээли 2 эсе жогорулады. Учурда өлкөдө газдаштыруу иштери кызуу жүрүүдө. Мындан 10 жыл мурун газ киргизүүнүн деңгээли 22% болсо, учурда бул көрсөткүч 2 эсе өсүп 40%га жеткен. Бул ак тилек конушуна 2023 жылы ноябрда уже газ берип баштаганбыз. Өткөн жылы биз жалпы жонунан алып караганда 12 калктуу конушту газдаштырганбыз. Бишкек шаарындагы экологиялык абалды, кара түтүн, ыш маселесин эске алып, бул газдаштыруучу калктуу конуштардын санын биз 12ге көбөйткөнбүз өткөн жылы. Белгилегендей, көчөдө тартылган газ түтүктөрү Газпром Кыргызстан компаниясы тарабынан акысыз орнотулат. Бирок жарандар газды үйлөрүнө өз каражаттарына тартып киргизишет. Газдаштыруу маселеси бул азыр биздин планга кирген. Министрлер кабинетинин 57-чи тескемесине ылайык Бишкек шаарында 24-25 жылдарга карата иш-чаралар планы бекитилген. Атмосфералык абаны булганышын жоюу боюнча, тазалоо боюнча ал иш-аракеттер планында газдаштыруу маселеси да турат. Бул газовый котелду коюп, бул жакшы иштеген жакшы котел экен, муну умный котел деп айтат экен, өзү өчүп, өзү иштей берет. Бул жерден гана только температурный режимди коюп коебуз, канча градус, 50 градус 50 градус коюп коем, ошо менен өзү иштей берет. Бу жерде стабилизатору бар, бул менен постоянный токту болсо бир калыпта берип турат, 220 вольттан ашпайт да кемибейт. Бишкек газ ишканасы жарандарды шылуундарга ишенбөөгө чакырат. Учурда жеке фирмалардын атын жамынып газ киргизип берүүнү убадалаган, шылуундарга алданып калган жарандардын кайрылуулары түшүп жатканын белгиледи ишкананын башчысынын орун басары Ислам Абдикаров. Эгерде сизге кайсы бир ушул газ боюнча кызматты сунуштап кайрылган жарандар болсо, сөзсүз түрдө алардын кызматтык жеке көбөлүгүн тактап алсаңыздар, жана да сиздер кайсы фирма менен келишим түзүп атасыздар. Аларга эгерде сиздер каражат төлөгөн учурда алардан сөзсүз түрдө эсептүү мөлчөптүү квитанцияны талап кылыңыздар. Эскерте кетсек, газдаштыруу үчүн Элдик банк жана Айыл банк тарабынан жеңилдетилген насыялар каралган. Жыл башынан баштап Элдик банк тарабынан газдаштыруу боюнча 51 кредит 6 миллион 97 миң сомго берилген. Күрөөсүз жана кепилдиксиз 150 миң сомго чейин 8% менен 12 жана 24 айга берилет. Газпром Кыргызстан менен Россиянын өкмөттөр аралык макулдашуусунун негизинде 2014 жылдан бери иштеп келерин эске салабыз.